Саламатсыздарбы, кичинекей бөбөктөр! Бүгүн биз ушундай сонун китеп окуйбуз. Аталышы «Der kleine Schmetterling», немисчеден которгондо «Кичинекей көпөлөк» деп аталат. Анда эмесе жакыныраак отургула, жомогубузду баштайлы. Жаз келди дейт. Жаз келип, асманда күн чыгып, баардык жерде жалбырактар, гүлдөр гүлдөй баштады дейт. Койлор ойноп жүрөт дейт, нары бери секирип, балапандар чыйпылдап жүрөт дейт. Жада калса чочко апасы менен жыргап балчыкта жатат дейт. Баардыгы жан кирип жыргап атат дейт. Ой, бул эмне болуп чыкты? Көрдүңөрбү? Кокондун ичине жатып алган го. Бул эмне болду экен? Кана? Я, чындап, бул деген кичинекей көпөлөк. Ал деген жаңы эле бул кокондон чыкты. Ал кышы бою бул кокондун ичинде сууктан жашынып жаткан эле. Эми күн жылыганда кокондон чыгып, канаттарын түздөп, көзүн ачып, ох, жакшы уктадым окшойт, эми гана учайын деп, биринчи гүлгө учуп жөнөдү. Бирок баягы көпкө уктагандыктан канаттары ачылбай, башында кыйналды. Ошентип биринчи гүлгө түштү. Аны караган жөжөлөр чыйпылдап жиберди. Ой, карагылачы, кандай кооз көпөлөк экен деп. Кышы бою тамак жебеген көпөлөк ушунча ачка болгон экен, гүлдөн күнгө секирип, гүлдүн нектарларын жеп жыргады дейт. Ох деп ары бери секирип ушунча тойду дейт. Акыры тойгон соң айтты дейт: эми гана досторду издейин, эми ойноюн деп чечимге кабыл алып дейт. Биринчи эле талаада оттоп жүргөн уйга учуп барды дейт. Ой, сен кандай? Сен деген көпөлөксүңбү? Деп көпөлөк уйга суроо берди дейт. Уй жооп берди дейт. Ой, сен кандай немесиң? Сен эмне, менин мүйүздөрүмдү көрбөдүңбү? Мен сага көпөлөк эмесмин, мен деген уй болом. Ошенткенде көпөлөк уялып да кетти дейт бир чети, бир чети таарына да кетти дейт. Башын чайкап, кечирим сурап, андан ары учуп кетти дейт. Нары учуп барса, гүлдүн үстүндө канаттары бар дагы бир жандык жатат дейт. Бирок негедир анын аркасында сары кызыл, сары кара чийиндери бар, куйругу бар экен дейт. Көпөлөк канаттарын көрүп сүйүнө түштү дейт. Ой, саламатсыңбы? Мен көпөлөк. Сен дагы көпөлөк болуп чыгарсың. Экөөбүз дос болбойлубу? Десе, бул айтты дейт. Ой, койчу, мен көпөлөк эмесмин. Мен деген сары ала чоң арымын. Сага мен кантип дос болмок элем? Көпөлөктөрдү башка жерден изде деп айтты дейт. Көпөлөк жаман болуп, таарынып, нары учуп кетти дейт. Суунун жээгинде учуп баратса дейт, ийнелик учуп жүргөн экен сууну аралап. Караса, кооз, өзүнө окшогон сары түстө бир жандык экен. Эми болсо ушул көпөлөк чыгаар деп ага кайрылды дейт. Саламатсыңбы? Мен көпөлөкмүн. Сен дагы көпөлөксүңбү? Десе, ийнелик айтты дейт. Менин канаттарымды көрдүңбү? Мен зуулдап гана тез-тезден учам. Сен мага жетпей каласың да. Жок, кечирип кой. Көпөлөк эмесмин мен деп айтты дейт. Анда биздин көпөлөк башын жерге салып, эмне кылаарын билбей, нары учуп кетти дейт. Ошентип байкалбай кеч да кирди дейт. Караңгы киргенде көпөлөк бир талдын үстүнө отуруп алып, асманды карады дейт. Асманда караса, жылдыздар жымыңдайт. Ошондо ойго чөмүлүп көпөлөк мынтип айтты дейт. Балким жерде табылбаган дос асмандан табылар мага деп, эми канатын кагып учайын деп жатканда бирөөнүн ыйлаганын угуп калды. Ким болуп чыгаар экен ал деп. Караса, айлан көчөк ыйлап аткан экен. «Ой, эмне болду сага? Эмнеге ыйлап жатасың?» десе, «Мени менен эч ким дос болгусу келбейт, ошондуктан ыйлап жатам», — деди дейт. Антсе көпөлөк бир чети кубанып, бир чети айлан көчөккө көңүлү ооруп айтты дейт, күлүп да жиберди дейт. «Эй, дос издеген жалгыз мен экен десе, сен дагы турбайсыңбы, кел, экөөбүз дос болбойлубу», — десе, айлан көчөк ушунчалык сүйүнө түштү дейт. «Кел эми, экөөбүз дос болуп, бул дүйнөнү бирге кезели, кандай дейсиң?» — десе, айлан көчөк абдан сүйүнүп, экөө ошол күндөн тарта тыгыз, ушундай жакшы дос болуп калышты дейт. Деп чуркап, экөө ойноп, бийлеп жүрөт дейт. Аларды караган башка жандыктар ичтери күйөт дейт: «Ай дай, ай, бизде да ушундай дос болсо гана», — деп. Бирок дейт, көп өткөн жок дейт, анткени көпөлөк менен айлан көчөктөрдүн ушунчалык жүрөгү кенен эле дейт, башка жандыктарды дагы көп өтпөй өзүнө дос кылып алышты дейт. Ошентип жаныбарлар бири бири менен дос болуп, ынтымакта жашап калышты дейт. Ошо, балдар, сиздер дагы көп көп балдар менен, кыздар менен дос болуп, ойноп күлүп көп жашагыла. Көрүшкөнчө!